Урматтуу кошо күлүңүздөр менен, ардактуу мырзалар жана айымдар, кадырлуу аталарыбыз, апаларыбыз, кушагы толгон урматка берекелүү укат чергесинде уулдарыбызга арналган Гүлүстан жана Идиркандын сүннөт тоюн баштап турган кезибиз. Бүгүнкү тоюбуз эң жакшы маанайда өтсүн деп бир маанайлардын көптөгөн Гүлүштүн шолтосу менен күлмөк суу ичип, ак дасторкон шеринде жакшылык тоюбузда амандашып, жүз көрүшүп отурганыбызга аябай кубанычтабыз. Алыс жакындан келген меймандар, кадырлуу коноктор, сыйлуу биздин кадырлуу меймандарыбыз, баары. Меймандар, бүгүн Бактияр агабыздын үй бүлөсү жакшы сөзгө таянып, адал тапкан мээнеттерин ырыскы бар деп, өз тапкан мээнетин, үй бүлөсү тапкан мээнетин бүгүн чачып, уулдарына ак бата тилейин деп, баарыбыздын башыбызды бириктирип турган кезең. Андыктан эми сиздерден суранам, оор келбесе, орундуктардан туруп, алаканды аянбастан туруп, бүгүнкү бактылуу үй бүлө. Улуу бала кеңеши жок күндө. Атасынын айлана эки баласы, атасынын баласы, өсө берген чоңоюп дейсиңердин батасы. Дагы окшоп чолпон жылдыз айга. Апа сүтүн аймалап. Агамдын үй бүлөсүн, Айым Паша энемдин небере тою.